26-бөлүм. Чатырды болсо чыйратылган зыгыр бууласынан, ачык көк, кочкул кызыл, ачык кызыл түстөгү жүндөрдөн токулган 10 килем менен жап. Килемдерге чеберчилик менен керубтардын сүрөттөрүн түшүр. Ар бир килемдин узундугу 28 чыканак, туурасы 4 чыканак болсун. Баардык килемдердин өлчөмү бирдей болсун. Беш килем бири бирине, калган беш килем бири бирине бириктирилсин. Биринчи беш килемдин экинчи беш килем менен бириге турган четине ачык көк илмек жаса. Ошондой эле экинчи беш килемдин биринчи беш килем менен бириге турган четине ачык көк илмек жаса. Биринчи беш килемдин акыркы килеминин четине 50 илмек жана экинчи беш килемдин акыркы килеминин четине 50 илмек жаса. Илмектер бири бирине дал келиши керек. Алтындан 50 илгич жасап, килемдерди илгичтер менен бири бирине бириктир. Ошондо бир бүтүн чатыр болуп калат. Эчкинин жүнүнөн чатырдын үстүн жаба турган килемдерди токут. Ошондой эле килемден 11ди жаса. Бир килемдин узундугу 30 чыканак, туурасы 4 чыканак болсун. 11 килемдин өлчөмү бирдей болсун. Беш килемди өзүнчө, алты килемди өзүнчө бириктир. Алтынчы килемди эки кабаттап чатырдын алдыңкы бетине тарт. Беш килемдин акыркы килеминин четине жана алты килемдин акыркы килеминин четине бири бирине бириктирүү үчүн 50 илмек жаса. Анан 50 жез илгич жасап, аларды илмектерге киргизип, бир жабуу болгудай кылып баардык килемдерди бириктир. Ал эми чатырдын акыркы килеминин жартысы чатырдын арт жагын жаап турсун. Ал эми килемдер чатырдын эки капталын жаап, астыңкы килемдердин бир жагынан бир чыканак, экинчи жагынан бир чыканак ашып турсун. Чатырдын үстүн жабуу үчүн кызылга боёлгон кой терисинен жабуу жаса. Анын үстүнөн жабуу үчүн сайгак терисинен жабуу жаса. Чатырды тургузуу үчүн алты гана жыгачынан устун жаса. Устундардын узундугу 10 чыканак, туурасы 1,5 чыканак болсун. Ар бир устундун бири бирине тушташ экиден шакекчеси болсун. Чатырдын бүт устундары ошондой болсун. Чатырдын түштүк жагына 20 устун жаса. Ал 20 устундун астына күмүштөн 40 таканыч жаса. Ар бир устундун астындагы ашталган эки тээкке экиден таканыч болсун. Чатырдын түндүк жагына да 20 устун жаса. Алар үчүн да 40 күмүш таканыч жаса. Ар бир устундун астындагы ашталган эки тээкке экиден таканыч болсун. Чатырдын батыш жакты караган арт жагына алты устун орнот. Чатырдын арт жагындагы бурчтар үчүн эки устун тургуз. Алар ылдый жагынан жана өйдө жагынан бир шакекке бекитилсин. Экөө тең ошентип бекитилсин. Алар чатырдын эки бурчу үчүн бекитилсин. Ошондо 8 устун болот. Алар үчүн 16 күмүш таканыч болот. Ар бир устундун астында экиден таканыч болот. Алты гана жыгачынан шыргый сомдо. Чатырдын бир жагындагы устундар үчүн 5 шыргый, чатырдын эки жагындагы устундар үчүн 5 шыргый, чатырдын арт жагындагы батыш жагындагы устундар үчүн 5 шыргый. Ички шыргый болсо бир баштан экинчи башына чейин устундардын ортосунан өтөт. Устундарды алтын менен капта. Шыргый кийгизиле турган шакектерин да алтындан жаса. Шыргыйларды да алтын менен капта. Ошентип чатырды мен сага тоодо көрсөткөн үлгү боюнча тургуз. Ачык көк, кочкул кызыл, ачык кызыл түстөгү жүндөрдөн чыйратылган зыгыр бууласынан көшөгө жаса. Ага чеберчилик менен керубтардын сүрөттөрү түшүрүлсүн. Ал көшөгөнү күмүштөн жасалган 4 таканычтын үстүндө турган алты гана жыгачынан жасалган алтын менен капталган алтын илгичтүү 4 мамыга илип кой. Көшөгөнүн илмектерин илгичтерге илип, ичине келишим сандыгын алып кир. Ал көшөгө ыйык жайды ыйыктын ыйыгынан бөлүп турат. Ыйыктын ыйыгындагы келишим сандыгынын үстүнө жапкыч жап. Көшөгөнүн сыртына үстөл кой. Чырактанды үстөлдүн каршысына, чатырдын түштүк жагына кой. Үстөлдү болсо түндүк жагына кой. Анан чатырдын эшигине ачык көк, кочкул кызыл жана ачык кызыл түстөгү жүндөн чыйратылган зыгыр буласынан саймалуу көшөгө жаса. Ал көшөгө үчүн алты гана жыгачынан 5 мамы орнотуп, аларды алтын менен капта. Көшөгөнүн илгичтери алтындан болсун. 5 мамынын 5 таканычын жезден куй. 5-бөлүм. Ошол күндөрдөн кийин жүйүттөрдүн бир майрамы болуп, Иса Иерусалимге келди. Иерусалимдин Кой дарбазасы деп аталган дарбазасынын жанында арамейче Бетезда деп аталган көлмө бар эле. Аны 5 бастырма курчап турчу. Ал жерде көптөгөн оорулуулар, сокурлар, аксактар, шал болуп калгандар суунун чайпалышын күтүп жатышчу. Себеби Кудайдын бир периштеси кайсы бир убакта ушул көлмөгө түшүп, сууну чайпачу. Суу чайпалары менен сууга эң биринчи түшкөн адам кандай оорусу болсо да айыгып чыкчу. Ошол жерде 38 жылдан бери шал болуп ооруган бир адам бар эле. Иса аны көргөндө анын көптөн бери жатканын билип, айыккың келеби деп сурады. Оорулуу ага: «Мырза, суу чайпалганда мени көлмөгө түшүрө турган адамым жок. Мен жеткенче эле башка бирөө түшүп кетет», – деп жооп берди. Иса ага: «Ордуңан туруп, төшөгүңдү ал да бас», – деди. Ал ошол замат оорусунан айыгып, төшөнчүсүн алды да басып кетти. Бул ишемби күнү эле. Ошондуктан жүйүттөр айыгып калган адамга: «Бүгүн ишемби күн, төшөгүңдү көтөрүп жүргөнгө болбойт», – дешти. Ал болсо аларга: «Мени айыктырган адам „Төшөгүңдү ал да бас“ деди», – деп жооп берди. «Сага „Төшөгүңдү ал да бас“ деп айткан адам ким?» – деп сурашты алар. Айыккан киши анын ким экенин билген жок, анткени Ыйса ошол жердеги элдин арасына кирип кеткен эле. Кийин Ыйса ага ибадатканадан жолугуп: «Мына, сен айыктың, абалың мурункудан да жаман болбош үчүн мындан ары күнөө кылба», – деди. Ал барып, өзүн айыктырган Ыйса экендигин жүйүттөргө айтты. Ошондо жүйүттөр Ыйсаны ишемби күнү айыктыргандыгы үчүн өлтүрмөкчү болуп куугунтуктай башташты. Ыйса болсо аларга: «Атам ушул күнгө чейин иш кылып жатат, ошондуктан мен да иш кылып жатам», – деди. «Ал ишемби күнүн гана бузбастан, Кудайды Атам деп өзүн Кудайга теңеди», – деп жүйүттөр Ыйсаны өлтүрүү үчүн мурдагыдан да көбүрөөк аракет кыла башташты. Ошондо Ыйса аларга мындай деди: «Чындыкты, силерге чындыкты айтып коеюн: атасынын кылганын көрбөсө, уулу өз алдынча эч нерсе кыла албайт, анткени уулу атасы кылганды кылат. Анткени атасы уулун жакшы көргөндүктөн, өзү кылгандарынын баарын ага көрсөтөт. Ал тургай силер таң кала турган мындан чоң иштерди көрсөтөт. Анткени атасы өлгөндөрдү тирилтип, аларга өмүр бергендей эле, уулу да каалаган адамына өмүр берет. Анткени атасы эч кимди соттобойт, ал соттун бүт бийлигин уулуна берген. Ал анын өзүн урматташкандай эле, уулун да баары урматташы үчүн берген. Уулун урматтабаган адам аны жиберген атасын да урматтабайт. Чындыкты, силерге чындыкты айтып коеюн: менин сөзүмдү угуп, мени жиберген Кудайга ишенген адам түбөлүк өмүргө ээ, ал соттолбойт, анткени өлүмдөн өмүргө өттү. Чындыкты, силерге чындыкты айтып коеюн: өлгөндөр Кудайдын уулунун үнүн угуп, тирилер убакыт келет, ал тургай келип да калды. Анткени атанын өзүндө өмүр бар болгон сыяктуу эле, уулунда да атасы берген өмүр бар. Атасы ага сот жүргүзүү бийлигин да берди, анткени ал Адам уулу. Буга таң калбагыла, анткени мүрзөдө жаткандардын баары Кудай уулунун үнүн уга турган убак келет. Ошондо өлгөндөр мүрзөдөн чыгышат. Жакшылык кылгандар өмүргө ээ болуу үчүн, жамандык кылгандар соттолуу үчүн тирилишет. Мен өз алдымча эч нерсе кыла албайм. Атам мага кандай айтса, ошондой соттойм. Менин сотум адилет, анткени мен өз каалоомду эмес, мени жиберген атамдын каалоосун аткарам. Эгерде мен өзүм жөнүндө өзүм күбөлөндүрүп жатсам, анда менин күбөлөндүрүүм чындык эмес. Мен жөнүндө күбөлөндүргөн башка бирөө бар. Мен анын күбөлөндүрүүсүнүн чындык экенин билем. Жаканга киши жибердиңер эле, ал чындык жөнүндө күбөлөндүрдү. Дегинкиси, мен адамдын күбөлөндүрүүсүн кабыл албайм, бирок муну силердин куткарылып калышыңар үчүн айтып жатам. Жакан жарык чачып жанып турган чырак эле. Силер болсо анын жарыгы менен бир аз убакыт кубангыңар келди. Бирок менде Жакандын күбөлөндүрүүсүнөн чоң күбөлөндүрүү бар, себеби атамдын мага тапшырган иштери, менин кылып жаткан бул иштерим мени атам жибергендигин күбөлөндүрөт. Мени жиберген атам өзү да мен жөнүндө күбөлөндүрдү. Силер эч качан анын үнүн уккан эмессиңер, жүзүн да көргөн эмессиңер. Анын сөзү силердин жүрөгүңөрдөн орун алган эмес, анткени ал жиберген мага ишенбей жатасыңар. Силер Ыйык Жазууну изилдеп жатасыңар, анткени ал аркылуу түбөлүк өмүргө ээ болобуз деп ойлойсуңар. Ыйык Жазуу болсо мен жөнүндө күбөлөндүрөт, бирок силер өмүргө ээ болуу үчүн мага келүүнү каалабайсыңар. Адамдардан даңк кабыл албайм, бирок мен силерди билем: жүрөгүңөрдө Кудайга болгон сүйүү жок. Мен атамдын атынан келдим, бирок мени кабыл албай жатасыңар. Эгерде башка бирөө өз атынан келсе, аны кабыл аласыңар. Жалгыз Кудайдын даңктоосун күтпөстөн, бири бириңерден даңктоо кабыл алып жатсаңар, кантип ишене аласыңар? Мени атасынын алдында айыптайт деп ойлобогула. Айыптоочуңар бар, ал өзүңөр үмүттөнүп жүргөн Муса. Эгерде Мусага ишенсеңер, мага да ишенмексиңер, анткени ал мен жөнүндө жазып кеткен. Эгерде анын жазгандарына ишенбей жатсаңар, менин сөздөрүмө кантип ишенесиңер? Экинчи бөлүм. Уулум, эгерде менин сөздөрүмдү кабыл алсаң, менин акыл насааттарымды сактасаң, кулагыңды акылмандыкка төшөсөң, жүрөгүңдү ой жүгүртүүгө бурсаң, билимди чакырсаң, акылга кайрылсаң, аны күмүш менен кенчти издегендей издесең, Теңирден коркуу деген эмне экенин түшүнөсүң, Кудай жөнүндөгү билимге жетесиң. Анткени акылмандыкты Теңир берет. Анын оозунан билим менен акыл чыгат. Ал адил адамдар үчүн куткарылуу сактайт. Ал түз жүргөндөрдүн калканычы. Ал акыйкаттыктын жолдорун сактайт, ал өз ыйыктарынын жолун коргойт. Ошондо сен жакшылыкка алып бара турган жолдорду, чындыкты, адилеттикти, чынчылдыкты түшүнөсүң. Акылмандык жүрөгүңө киргенде, билим жаныңа жакканда, сени эстүүлүк сактап жүрөт, акыл кайтарып жүрөт, жаман жолдон, жалган айткан адамдан сактайт. Караңгылыктын жолунда жүрүш үчүн түз жолду таштагандардан, жамандык жасап кубангандардан, бузукулук кылып жыргагандардан, жаман жолдо бара жаткандардан, адашып жүргөндөрдөн, башка бирөөнүн аялынан, жылуу сүйлөгөн бөтөн аялдан сактайт. Ал аял жаш чагындагы жолдошун таштаган, Кудайдын келишимин унуткан. Анын үйү өлүмгө жетелейт, анын жолу өлгөндөргө алып барат. Анын үйүнө киргендердин бири да кайрылып келбейт, өмүрдүн жолуна түшпөйт. Андыктан ак ниеттүүлөрдүн жолу менен жүр, адил адамдардын жолун жолдо. Анткени жерде адил адамдар жашашат, жерде бузулбаган ак ниет адамдар өмүр сүрүшөт. Мыйзамсыздар болсо жер үстүнөн жок кылынышат, ишенимсиздер жер үстүнөн тукум курут болушат. Ыйык элчи Пабылдын Галатиялыктарга жазган каты, 1-бөлүм. Адамдар тарабынан да эмес, адам аркылуу да эмес, Иса Машаяк аркылуу жана аны өлгөндөрдүн арасынан тирилткен Кудай Ата аркылуу элчи болуп дайындалган мен, Пабылдан, ошондой эле менин жанымдагы баардык бир туугандардан Галатиядагы жыйындарга салам. Кудай Атабыз жана Теңирибиз Иса Машаяк силерге ырайымын төгүп, тынчтыгын бере берсин. Машаяк бизди бул жаман дүйнөдөн куткарыш үчүн, Кудайыбыздын жана Атабыздын каалоосу боюнча биздин күнөөлөрүбүз үчүн өзүн курмандык кылган. Ал түбөлүктөн түбөлүккө даңктала берсин. Оомийин. Силерди Машаяктын ырайымы менен чакырып алган Кудайдан жүз буруп, тез эле башка жакшы кабарга өтүп кетип жатканыңарга таң калып жатам. Чындыгында башка жакшы кабар жок, бирок силердин тынчыңарды алган жана Машаяктын жакшы кабарын бурмалоону каалаган адамдар бар. Бирок бизби же асмандан келген периштеби башында силерге өзүбүз тараткан жакшы кабарга каршы келген жакшы кабарды таратса, ага анафема. Мурун айтканыбызды мен азыр да кайталаймын: эгерде кимдир бирөө силерге өзүңөр мурун кабыл алгандан башка жакшы кабар таратса, ага анафема. Азыр мен адамдарга жагууну ойлоп жатамбы же Кудайга жагууну ойлоп жатамбы? Же силер мени адамдарга жагууга аракеттенип жатат деп ойлоп жатасыңарбы? Эгерде мен дагы эле адамдарга жагынып жүрсөм, анда Машаяктын кулу болмок эмесмин. Бир туугандар, муну билишиңерди каалайм: мен таратып жаткан жакшы кабар адамдын оюнан чыгарылган эмес. Анткени мен аны адамдан кабыл алган эмесмин, адамдан үйрөнгөн эмесмин, аны мен Иса Машаяктын аяны аркылуу кабыл алгам. Силер мени жүйүт динин туткан кезимдеги мурунку жашоом жөнүндө, Кудайдын жыйынын ырайымсыздык менен куугунтуктап, аны жок кылууга аракеттенгенимди, ата бабаларымдын салттарын өзгөчө кызганчаактык менен сактаганымдан улам жүйүт динин тутууда өзүм менен тең чамалаш болгон уруулаштарымдын бир тобуна караганда көбүрөөк ийгиликке жетишкенимди уккансыңар. Бирок мени энемдин курсагында жатканда эле тандап алып, өзүнүн ырайымы менен чакырып алган Кудай бутпарастарга уулу жөнүндө жар салышым үчүн мага өзүнүн уулун ачып берүүнү ылайыктапты. Ошондо мен эч кимден кеңеш сураган жокмун. Иерусалимге менден мурун чакырылган элчилерге барбастан, Аравияга кеттим. Андан кийин кайра Дамаскка кайтып келдим. 3 жылдан кийин Петр менен таанышуу үчүн Иерусалимге барып, аныкында 15 күн болдум. Теңир Ыйсанын бир тууганы Жакыптан башка элчилерди көргөн жокмун. Силерге жазып жаткандарым чындык, буга Кудай күбө. Андан кийин Сирия, Киликия өлкөлөрүнө бардым. Машаяктын жүйүт аймагындагы жыйындары мени таанышчу эмес. Бирок алар бир учурда бизди куугунтуктаган адам мурун өзү жок кылууга аракеттенген ишеним жөнүндө азыр жар салып жүрөт деген сөздү гана угушуп, мен үчүн Кудайды даңкташты.